Ассаламу алейкум, кадырман замандаштар. Нью ТВ телеканалынын Акыл Заман маектери кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Бүгүнкү маселебиз адал колбаса болобу. Бир сюжет тарттык эле, ошону көрүп алып, анан маегибизди баштайлы. Бишкекте аталыш эле кимдин да болбосун кызыгуусун жараткан Тойбас аттуу бир ишкана бар. Эт азыктары менен алек болуп, анын жасаган колбасалары кеңири сатылып жатканын билет элек. Бизде колбаса чыгарган цехтер аз эмес. Ошолордун бири катары санап, олуттуу деле маани бербейт элек. Анын үстүнө колбаса деген азыкты жеген бар, жебеген бар. Таптакыр эле ооз тийбеген да бар. Ошол тапта Тойбостун азыктары адал экен деген кабар тараганын да укканбыз. Мындай кабардан Тойбостун кадыры канчалык көтөрүлгөнүн ким билет? Бир билгенибиз колбаса деген азыктын дегеле адал болоорунда абдан чоң шегибиз бар эле. Колбасаны адал жасайм дегендерди шылуундун шылууну катары көрүп, продукциясына халал деген энтамга басып чыгара баштаган Тойбосту да ага ошол халал деген сертификатты берген мыктыбек ажы Арыстанбектин фирмасында шыпырылтып сөккөндөр четтен чыгып келген эле. Ачыгын айтсак, биз деле колбасаны ооз тийбеген калктын өкүлү катары халал болмоктон эмне болсун, жебей койсок кутулабызбы деп көрсөк сыртыбызды салып, уксак кулагы кусту жапырып өтөт элек. Бирок өткөн жумада Тойбос толгон акчага заманбап завод салдырып, эбегейсиз чоң ачылышын жасап жатат деп угуп, мынчалык кулаш жайып бараткан иштен кантсе да жакшыраак кабардар болууну чечип, чыдап тура албай барып катыштык. Ачылыш аз эми чынында чоң болду. Жаңы ишкана Ысык Атанын Новопокровка айылында жайгашкандыктан областтык жана республикалык деңгээлдеги тиешелүү чоңдордун баары, атайын адистер, чет элдик меймандар, толгон журналисттер келди. Акыркы кезде ушунчалык кураганыбыздан кичине болсун чоң болсун дегеле ишкана аттуунун ачылышын эле бала төрөлгөндөн артык ар бирибиздин сүйүнөрүбүз турган эле иш да. Ошого ылайык мындай учурдагы салттуу сөздөрдүн баары сүйлөндү. Чүй областы үчүн, Ысык Ата району үчүн бүгүн чоң майрам болуп атат. Жалпы эле Кыргызстан үчүн бүгүн чоң майрам. Ушундай дүйнөлүк стандартта чыгарылган продукция, эт продукциясы башка өлкөлөр, өнөктөш өлкөлөргө дагы жетет. Биз бул жактан жардам беребиз. Ийримиздүү мал 1,5 миллиондон ашты, ал эми жылкы 500 миң баштан ашты. Бул союз доорун, совет доорун көрсөткүчтөрүнө биз жакындап калдык. Бул абдан чоң көрсөткүч. Ошого ылайык етти кайра иштетүү тармагы бизге өнүгүп баратат. Бул заводду куруу чечимин биз 2 жыл мурун Кыргызстан Евразиялык биримдикке киргенде кабыл алганбыз. Муну биз жаңы шарттарга ылайык конкуренттүү бололу деп жана ошондой эле Кыргызстандын продукциясын экспортко чыгаралы деген максат менен курганбыз. Бүгүн заводубуз бардык дүйнөлүк стандартка шайкеш келген эң акыркы үлгүдөгү европалык жабдыктар менен жабдылган. Кыргызстандагы бул тармакта аналоги жок. Алдыңкы заманбап ишкана деп баса айта алам да. Кайра иштетүү тармагына жеңилдетилген насыялар берилгени биз үчүн аябай чоң пайда болду. Дал ушул кайра иштетүү тармагы артынан агросекторду чогуу тартып Кыргызстанды алды катарчы, экономикасын алды катарчы локомотив деп эсептейм. Албетте көйгөйлүү маселелер дагы эле көп бизнес жүрөдө, бирок жалпысынан мамлекетибиз туура баратат деген ойдомун да. Ошентсе да биздин сүйүнгөнүбүз да таңданганыбыз да башка болду. Ушул жерде жасалган азык адал болбойт деп айтуунун өзү адал ишпи деген чектенүү кантип ийлеп алганын өзүбүз да байкабай калдык. Аптекаларда да медициналык дарыларды жасаган ишканалардан да мынчалык тазалыкты көргөн эмеспиз. Бул жерге кирген ар бир кызматчы жуунуп тазаланып туруп атайын адистик кийимдерин кийип, анан да бут кийимин кирген сайын атайын жуугучка жууп, ооз мурдуна чейин тумчуланып алып кирет. Атайын кийим бир жагынан адамдын ооз мурдунан чыкчу микробдорду тоссо, бир жагынан эт азыктарынан барчу жагымсыз таасирлерден адамдын өзүн да коргойт. Цехтердин ичи салкын, атайын кийимдин ичинен жылуураак кийинип жүрүүгө туура келет. Мындагы температура да, желдетүү да, жууп тазалоо ыңгайлуулуктары да, кирип чыккан эшиктери да
ал турсун цехтердин тамандарын, дубалдарын жасалгалоодо колдонулчу. Курулуш материалдарына чейин баары тең эң акыркы үлгүдөгү илимий практикалык жетишкендиктерге ылайык эсептелген. Ашыкта кемде эч нерсе жок. Ал эми заманбап жабдууларга, эт азыктарын эзип тууроочу жана таңгактоочу техникага сөз жок. Ушундай жакшылыкка жеткен ал турсун кадыресе көндүм ишиндей пайдаланып жаткан жарандарыбызга чериң жазылып сүйүнөсүң. Мындай жерде арамдан жогол дегенде макроөлүктөн арылуу үчүн талап кылынып жаткан адал азык, жаңыча айтканда халал индустрия эрежелери тууралуу унутуп да калат экенсиң. Эгер сырьё, башкача айтканда чийки азык адал болсо, анын бул жерде арамга айланышы принцибинде мүмкүн эмес экен деген тыянакка келесиң. Буга чейин жасалуу технологиясынын өзү эле принцибинде адал болушу мүмкүн болбогон колбаса өндүрүшүн мына ушинтип адалга айлантуу мүмкүн тура деген тыянакка келесиң. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сюжетти көрдүк. Мына ушул ишкананын жетекчиси Мырзабек Баатыр бүгүн биздин студиябыздын мейманы. Ушул ишкананы ачууга көмөгү тийген дагы бир уюмдун өкүлү Чолпонбек Мырза дагы бул жерде отурат. Анан ушул халал индустрия деген кийинки мезгилде ушул өзүнчө бир кыймыл, өзүнчө бир багыт болуп келаткан биздеги бир дагы бир жакшылыктын өкүлдөрү отурат бул жерде. Мамлекеттик тармакты сүрүп бараткан Алмаз Мырза, анан кийин Мыктыбек ажы бул жеке коомдук уюм катары иштеп мурдатан келатат ушул багытта. Эми чындыгында эле биз ишенч эмеспиз колбаса адал болот дегенге. Биз себеби колбасанын кандай чыгарын биз союз мезгилинде аябай көргөнбүз, союздан кийинки учурда деле аябай көргөнбүз. Деги эле ошол жерге басып баруунун өзү, ошонун технологиясын көргөндүн өзү эле ушунчалык кишинин кускусун келтирип, кишини ошол жерге жегиз кылганы мындай турсун, ошону көргөндө кишинин жана кучуна чыгармагандай иш жасап жүргөнүнө биз баардыгыбыз күбөбүз, биз эле эмес толгон эл күбө. Анан ошондуктан жана колбасадан жаа бою качканыбыз дагы ошондон болгон. Анан бирок ушул өндүрүштү көрүп отуруп мына жанагындай сюжет жаралды. Анан бүгүнкү эми суроону Мырзабек Баатыр өзүңүздөн баштасак, ушу өзүңүздүн уюмдагы адал азык ишканасы деп эсептелет экен. Анан баштаганда эле ушул адал азыктан баштаган экенсиңер. Бул өзү жакшы мындай демилге, жакшы идея. Муну ишке ашыруу ошончолук бир карасаң оң эме сыймыктуу, бир карасаң деги эле оңой эмес нерсе. Себеби адал дегендин артында жекеле баягы элдин батасы эмес. Эгерде адал болбой калса тиги кудайдын жазасы деген дагы нерселер бар да. Алгачкы сөз сизде. Саламатсыңарбы? Рахмат биринчиден студияга чакырып ушу биздин жумуш боюнча айтып бергенге, шарт бергениңизге. Албетте биз ушу өзүңүз айтып кеткендей ушу эт кайра иштетүүчү, айрыкча колбаса чыгаруучу сектор аябай мындай легендаларга бай болуп келген. Анан биз мындан ушу бир 5 жыл мурун аябай астыбызга чоң ниет койгонбуз. Кичинекей болсо дагы ошо биз мындай сапаттуу, адал шарттарга туура келген продукцияны чыгаралы деп ушу колбаса рыногуна кирели деген шарт койгонбуз. Анткени ошол кезде изилдеп чыкканда мындай ишенерлик компаниялар аз болчу да. Сиз айткандай мен өзүм деле колбаса жечи эмесмин мурун, өзүбүз чыгарып баштаганга чейин. Анан биринчи цехибизди ошо 2012 жылы баштап, анан ал бир тоннага эле эсептелген болчу заводубуз. Анан мына биз ушинтип адал шартта иштейли деп атып, ошол кезде мына Мыктыбек байкелер как раз ачып калганда биз да ошо мына ушу параллельно болуп калды да. Анан биз да ушундай ниетибиз бар эле калды десек, бизге мына бизди бир сыйра окутту, мындай кылалы, тигиндей эле кыл деп окутуп, анан андан ары дагы баягы базовый эң биринчи знанияны алдык десек болот ушул халал индустриясын өнүктүрүү центринен. Анан андан ары бир аз иштей баштагандан кийин аябай чоң потенциал экенин көрүп, биз андан ары өзүбүз окуй баштадык, өзүбүз изилдөөлөр жүргүзүп баштадык. Ошол кезде
Ушу халал индустрия деген менен дүйнөлүк эл аралык стандарт деген экөө 99% бир эле экен. Бүт эле шарттары бир. Болгон айырмасы ушу ташуучуларды, поставщиктер менен эле иштөө жагынан айырмаланбаса, калган жагындагы ошол эле гигиена, ошол эле шарттар болобу бардыгы 100% бирдей экен. Анан ошондуктан биз мына чоңойтуп Кыргызстандын ички рыногундагы сапаттуу өнүмдөр менен камсыгалы жана ушу Кыргызстандын этин экспортко чыгаралы деген менен ушул заводду куруп отурабыз. Бул абдан эле чоң иш болду деп айтсам болот. 2.5 жыл убакыт алды. Абдан көп сүйлөшүүлөр болду. Биз муну курардын астында көптөгөн Европа мамлекеттерин, Азия мамлекеттерин алып кыдырып келдик. Так ушул ал жакта адал, халал деген знакты кантип колдонот экенин баарын окуп үйрөндүк. Анан ушу азыр заводубуз ачылганына аябай кубанып отурабыз. Биздин мындай ойлогон ой максаттарыбызга жеттик деп ойлойм азырынча. Эми бирок бул баягы биринчи эле жеңишибиз. Мындан ары муну иштетип, ийгиликтүү андан ары иштетчү, андан да чоңураак жумуштурат да. Мырзаке, дагы бир мындай суроо да. Ушул колбаса өндүрүшүндө илгери биз көргөн практика боюнча ушул жерде адал эмес адалдын жыты жок баягы адамдар иштейт эле да. Алар ошол эң кир гигиена деген такыр нөлгө барабар. Жанагындай ырзын көтүктөрдү кийип алып, талпылдатып басып, анан кийин ушундай жаман кылып иштешет эле, анан түкүрүнүп, какырынып, ушу ушундай жаман эле. Анан эми ошону көрүп туруп эле анан баягы кайната берсе ар кандай уунун баары кетет экен да. Анан ошол кайнатканын күчү менен эле эл уукпай калчу да. А өзүнүн жасалуу технологиясы ушунчалык кишинин макро. Ошол жанагы биздин диний тил менен айтканда эң жаман эле да ушул. Анан эми силер жанагындай жумушчулардын оозунун баарын тумчулап мурдунан бери ушинтип эметип коюп турсуңар, колдорунун баардыгы жанагынтип жуунуп кирме, ошол силердин өзүңөрдүн стандартпы же дүйнөдө эле ошондой тамак ашты өнөр жайлык негизде жасаганда ушундай талап кылынат бекен? Бул кайдагын келген стандарт? Бул ошо мен айтып кеткен халал стандарт менен дүйнөлүк азыркы эң жогорку FSSC деген стандартты алган турабыз. Бул европалык ошо дүйнө тааный турган стандарт. Бул ошол жерде эле жазылган. Бизде кирип келгенде ошо эң эле кир деген бут кийимди 3 жолу алмаштырат, 2 жолу алмаштырат. Өзүнүн бут кийимин чечет дагы анан кийин мындай тапочка кийет. Тапочка менен барып анан астына цехке кирердин астында мындай өтүп кийет да. Бул жазылган эл аралык стандарттарга шайкеш кеет. Анан ошол эле ушинтип шакеги менен кирбеш керек, телефону менен киргиш керек жана ошондой эле чачы көрүнбөш керек. Бул дагы эл аралык стандарттан эле алынган нерсе. Ошо мен айтып атканым ушу биз халал дейбизби же эл аралык дүйнөдөгү стандарт дейбизби, ошо экөө бул өнүгүп келип ошо бир эле нерсени баягы бир эле баарынын эле шарттары бир экен да. Ошо болгон эле айырмачылык этти каяктан алабыз, этти кантип союлат деген ошондой сыяктуу эле айырмачылыктар болбосо ошо азыркы кезде мисалы Европада колдонуткан стандарт менен халал стандарттын айырмасы деле жок да. Жакшы. Эми Чолпонбек мырза, сиз ушул ишкананы каржылаган, бул өтө көп акчага жасалган ишкана экен да. Анан ошону каржылаган уюмдардын өкүлү катары бул жерде отурасыз. Адал азык чыгарабыз деген ишти каржылаган экенсиңер. Эмнеге ишенип каржыладыңар? Кандай перспектива күтүп каржыладыңар? Же силерди эмне түрттү? Биз өзүбүз компаниябыз инвестиция менен машыгат. Ошо биз прямой инвестиция деп коет. Биз ошо компанияларга капиталына кирип ишкерлерге жардам беребиз каржылоо жагынан. Мырзабек анан командасы аябай жаккан бизге. Анан биз өзүбүздүн инвестиция кылаардын астында биз өзүбүз анализ кылабыз. Анан ушу перспективасы, ушу жаңы заводду куруу идеясы, анан чогуу ушу чет өлкөдөгү заводдорду көрүп келгенден кийин карап биз дагы ушу идея менен идеясы аябай жагып анан ошондо өзүнчө чечим кабыл алганбыз да. Ушу мырзабектер менен чогуу иштейли деп партнер катары. Биз болгон финансированиябыз бул насыя эмес, бул прямой инвестиция деп коет. Ошо жагынан жардам берип анан бүт заводдун
общий көлөмүн караганда каржылоо жагынан биз ошо бөлүгүн каржылаганбыз да. Бул өзүнчө бул каржылоо деген бир жагы, бирок негизинен аягында бул ишкерден көз каранды да, кандай ошо ишкана койгон максаттарына жетеби жетпейби. Анан ошо жагынан мен ойлойм, биз ушу Адал Азык Тойбоз бренди менен чогуу партнерство болгонубузга аябай сымыктанабыз да. Пайыз менен кредит берген уюм катары катышып атасыңарбы, же өзүңөр ушуларга өнөктөш катары катышып атасыңарбы? Кандай силердин шартыңар? Ушу жакшы суроо. Биз өнөктөш катары катышып атабыз. Бул насыя эмес. Зыян тартсаңар чогуу тартасыңар, пайда көрсөңөр чогуу көрөсүңөр деп э? Ооба, бул бүт рисктерди чогуу эметкен жагынан ошондой түрдө иштейбиз да. Жакшы, жакшы. Мырзаке, силердин ушул бир эле булак экен да буларчы, силерди каржылаган. Силерди ушундай пайыз менен алган шартыңар жок башка? Же алдыңар? Тилекке каршы ошо инвестиция чоң болду, бирок алдагы завод аябай чоң болгондуктан жеткен жок. Биз Орус Кыргыз фондунан да алдык насыя катарында. Процент менен, пайыз менен. Ооба, пайыз менен алдык. Эми ошол продукцияны арам болбойбу? Эми муну изилдей берсе аябай чоң суроого дейм. Биз бул албай эле дегенге, кандай десек, албасак таможня евро биримдикке киргенден кийин биз өзүбүздүн товарды мындай заводду куруп тышка сата албайбыз. Кредит албасак кура албайбыз деген баягы туңгуюкта болуп калды. Эми бул өзүбүз деле албай эле деп аракет кылдык, бирок бул баягы базар экономикасында мүмкүн эмес болду. Мүмкүн эмес болду да. Эми канча убакта кутулушуңар мүмкүн азыр ушул темп менен иштесеңер? Биз ошо приоритеттүү түрдө ошо кутула алып атабыз. Ушу бул 4 жылдык мөөнөт менен алынган, азыр ошо 4 жылдын ичинде кутулабыз. 4 жылдын ичинде кутулушубуз керек, бирок эрте да кутулсак болот деген шарт бар. Каржылоо маселесине келгенде ушундай чоң Тойбоз сыяктуу, Адал Азык сыяктуу ишканалар деле мындай колдойсуңарбы? Же бир майда орто бизнес деген иштер бар, ошолорду да колдогонго мүмкүнчүлүгүңөр барбы? Анан биз ушу конкуренттүүрөөк болобу деген ошол максат менен кылабыз да. Көлөм керек да. Эми анан чоңураак болуш керек. Анан чоңураак болгондо бул себестоимость продукции деген болот, ал түшөт. Анан ошондо конкуренттүүрөөк болот да. Анан биздин компанияда, биздин мындай кичинекей фондубузда өзүбүздүн инвесторлорубуз бар. Ошо бизге бизди каржылаган, анан биз биякта компанияларды каржылайбыз. Анан ошо инвесторлордун да өзүнчө койгон максаттары бар, ошо жардам берүү жагынан. Анан биз албетте биз орто чоңураак ишканаларга көбүрөөк мамиле эметебиз, көбүрөөк көңүл буруп баштаган жана майда бизнести карабайсыңар? Биз баштаган кичирээк бизнестерге акыл насаат берип кичине жардам берсек болот, кантип баштап ушундай деңгээлге өтүш үчүн. Анан ошо деңгээлге жеткенден кийин биз аларга көбүрөөк жардам бере алабыз да. Жакшы. Эми ушул иштин башында ушу Мыктыбек ажы, ушу сиз дагы турдуңуз эле, Адал өнөр жайын өнүктүрөбүз, Адал индустрия деген бул Кыргызстанга биринчи келип аткан кадам таштаганды ушу сиздин жигиттериңиз менен ушу башталгансы деле алгачкы сертификатты мындай жеке менчик коомдук уюм болсо дагы Тойбоз маркасына силер берген экенсиңер. Анан ошондо эле ушу биз деле жактырган жок элек силерди деле, Тойбозду деле. Эми кандай, эми азыр сизде бир канагаттануу барбы, жокпу? Менде азыр бешекке сыймыктануу. Мен эсимде 2012 жылы бул жигиттер бизди өздөрү издеп келген. Адатта ишканаларга биз барчубуз да, өзүбүздү тааныштырып, баардыгы мурдун чытып жакшы кабыл албай, а булар өздөрү, биз анда муфтияттын курамында болчубуз, өздөрү издеп келип, биз жаңы баштап атабыз. Бизде болгону 2-3 эле ишкана бар болчу. Эми баштаганыбызга 1-2 ай боло элек болчу. Үйрөнүп деле, үйүсүн деле биле элекпиз. Анан
Бул балдарга барып сехин көрүп, мен эсимде булардын ошол кездеги халалга болгон умтулуусу аябай зор амбицияда болчу. Анан биз мен азыр айтайын эми ушу кепти. Биз отуруп балдар менен сүйлөштүк. Бул тойбосту биз адал кыла алабызбы өзүбүз, деңгээлибиз жетеби ошого деп өтө тез аранын ичинде көп нерсени үйрөндүк өзүбүз. Буларды дагы өткөрүү үчүн. Көп эксперттер менен сүйлөштүк, эме аркылуу, интернет аркылуу бүт материалдарды издеп ошол кезде бар нерсенин баарын үйрөнүп алып, анан билген кишидей барып, буларга билгенибизди өткөрүп берип, мен ошону көпкө чейин мактанып айтып жүрдүм. Кыргызстанда адамдардын колбасага болгон ишеними чындап эле өтө эме болчу да, мындай тетир болчу. Ошол ишенимди арттырууда ушул жигиттердин бир новаторлук идеясын мен азыркыга чейин айтып жүрөм. Бул идея гана эмес, иште ашкан долбоор болчу. Ушулардын тойбостун эски цехинде веб камералар бар эле Бейшеке ошо кезде. Интернет аркылуу ар бир керектөөчү кирип булардын цехинде эмне болуп атканын көрө алчу. Туран мырза аке, ошол долбоор ушул жигиттер ашырган. Биринчи болуп ошол деңгээлдеги адалда да булардын мындай алдыга койгону, адал амбициясы өтө өлкөн болчу. Азыр мына сюжеттен көрдүк, мырза аке өзү да айтты. Дүйнөлүк стандарттар бар, HACCP деп коет биздин тилде, ISO деп коет. Аларды алуу оңой эмес. Мындай жөнөкөй тил менен айтканда тапочкеңди дубалдан канча сантиметр аралыкта чечишиң керек, колуңду жууганда самынды кранттан канча сантиметр аралыкта болуш керек. Ошого чейин үйрөткөн, талап кылган стандарттар бар. Муну ошолорго жетип отурат. Аларды алыш оңой эмес. Алар көрүнгөнгө эле келип бере бербейт стандартты. Ошо мыгына чейин, долга каккан шурубуна чейин стандартына дал келсе анан берет. Ошого жетип отурат балдар. Бул биз үчүн аябай сыймык, Кыргызстан үчүн сыймык. Мына Евро биримдикке киргенге чейин дээрлик көпчүлүк ишканалар ушуга өтүп койсо болмок, ошондо бизге оңой болмок жаңы зонага киргенге. Бирок азыр да кыргыздын жигиттери, азаматтар тырышып, эми эл аралык базарга чыгабыз деп атпайбы? Мен чынын айтам, кайерге барсак эле Кыргызстанда кайсы колбаса бар дейт. Мен кээ бир ярмаркаларга катышып калам кала боюнча, бир жылда бир жолу, эки жолу. Оозума келгени биринчи тойбос чыгат. Бизде тойбос бар. Эми бул сыймык экен, Мыктыбек ашы. Ушул ишканага адал деген сертификатты бербей коюунун өзү арамдай көрүнүп турат да мындай карагандачы. Бирок азыр деле коркунуч болот да, чийки затса да маселе. Эми азыр сырьёго жетебиз, азыр кийинки айлампадагы суроо. Анан бирок ушу сиз жаңы илгери ушул сертификат берип отурганда, анан булар жаңы эле баштап атканда, ошондо деле ишенич кандай эле, жокпу барбы эле? Бул бир. Экинчиден, сиз жалгыз эле тойбоско эмес, сиздин уюм толгон ишканага адал деген сертификат берди. Эми ошонун баары адал чыгарабы, же ошол үмүт менен бергенмин, ушу тойбостой болуп кетет деп берип койгонсуңарбы таратып? Бир өтө оор маселе. Мисалы үчүн биз айдоочуларга айдоочу күбөлүгүн беребиз да, ал күбөлүк авария болбойт дегенге кепилдик бербейт да. Айдаганды билет деген кепилдик. Биз ошондой сертификатты эмнеге беребиз? Адал чыгарган линиясын текшерип, колубуздан келишинче үйрөтүп, көрсөтүп берип, анан Кудайдын өзүнө тапшырабыз ал жагын. Бул биринчиси. Анан дагы текшерип да турабыз колубуздан келишинче, жана татаалдыгына жараша кээ бирин жума сайын, кээ бирин бир айда бир текшерип да турабыз. Бирок Бейшеке айтып коюш керек, эгер алдайм десем мырза акелер алдап коюлат бизди. Кудай анын бетин ары кылсын. Мен ушул кезге чейин Кыргызда керектөөчүсүн алдаган баланы көрө элекмин. Четтен келгендер болду, биз менен иштегендер, шылуундук кылгандар болду. Бирок биздин өндүрүшчүлөр өзүнүн көп болсо бир 1000 сом, 2000 сом киреше көрөт ошондон. Бир тартты кошуп коюп, же бир туура эмести, көп болсо бир 5000 киреше көрсүн. 100 000 деген керектөөчүсүнөн кур калгысы келбейт да булар. Ошон үчүн буларда бизге караганда жоопкерчилик бизден алда канча бийик буларда. Эми аныңыз туура, жанагы элдин дагы аң сезими өсүп атат көрүнөт. Мен бир айда бир, эки, үч, төрт жолу текшерем. Бирок буларды керектөөчүлөр саат сайын текшерет. Эми саат сайын карайт. Мисалы могу Боомдо бир ашкана бар да, атын айтпай эле коеюн, эми баягы өлгөнүн үстүнө көмгөн кылып, ошолор ушу тарып сата коюшту да. Анан ошол сөз жайылып кетти, баягы эле ашканасын ушу 2-3 жылдан бери сата албай турат. Биз берген сертификаттар ишенбесек бербейбиз Бейшеке. Эми Кудай эми ошону кут кылсын. Бирок биздин мамлекетибиз ушул күнгө чейин ушул ишке анча мындай түз карабай, кыйыр көзүн салып
такыр ушу белсенип киришпей, жана биздин госстандарт, мамлекеттик стандарт дегенибиз так иштебей, жанагы санитардык эпидемиялык кызмат дегенибиз андан беш бетер баягы тазалыгын текшеримиш болгону менен берги макро жанагы жаман жуман деген нерсеге таптакыр эле карабай ушундай болду эле. Экономика министрлигинде да ушундай мурдатан ушундай бир система бар эле. Алар деле жыргатып иш кылганын көргөн эмеспиз. Бир топ жолу кайрылганбыз барып, анан эптеп эле илең салаң баягы эптеп иштеди аты кылып эле жүрүшкөнүн билет элеп. Бирок могу Алмаз мырза Кайырбеков деген жигит ушул жерге келип отурат биздин арабызда. Ошол жигит келгени ушул иш министрликтин тармагында дагы жанданды деген биздин кабарыбыз бар. Жаңы ушул колдоп ушундай адал өндүрүштөрдү бир саналуу гана жерлерге ушул ушундай сертификатты силер аркылуу кетип атат деген кабарды угуп атабыз. Ошондуктан сизди чакырып келдик. Анан эми силер кандай критерийлер менен жетектелип атасыңар, эмнеге таянып атасыңар, силер эмнени көрөсүңөр ушул адал индустрияда? Дүйнө жүзүндө эң жакшы стандарттардын бири бул малайзиялык мамлекеттин стандарттары. Жалпы Европа, Америка жана башка мамлекеттердин баары, жадалса Аргентина, Бразилиялар дагы иштейт ушул Малайзия стандарттары менен. Эмнеге? Анткени бул мамлекет 50 жыл салым койгон ушул системага, стандартка. 2015 жылы токтом кабылданды Кыргызстанда. Кыргыз Республикасынын адал индустрия өнүгүү концепциясы кабылданды. Бул эмнени билдирет? Бул фундаменталдуу документ. Көп түшүнбөйт бул эмнени билдирет деп. Бул концепция биздин документибиз мурунку совет мамлекеттеринин биринчилерден болуп биз биринчи жасадык буну. Бул халал дегиле эмне деген нерсени, кандай түшүнсөк болот деген нерсени, бул эмнеден жазалат, эмнеден кылынат, кантип берилет, кантип буну иштеш керек деген система да байке. Ан үчүн концепцияда жазылган бул нерсенин баары тең ишке ашыруу үчүн малдын төрөлүшүнөн баштап, кайсы региондон, кайсыл жайыттардан, кантип аны туура союш керек, ошон үчүн бизге керек болчу эмне? Мал союучу жайлар керек болчу. 2015 жылы буйрук чыкты. Ушул Кыргызстанда Евразиялык бажым биримдигине кирип атканда кайсыл биз продукция менен кире алабыз ушул бажы биримдигине. Анткени мына азыр карап көрсөк, Белоруссия менен Россиянын эти биздин этке караганда эмне? Арзан. Биздин ишкерлер кээ бир колбасны цехтер керек болсо ошо Белоруссиянын Россиянын эттеринен колбаса жасайт мисалы. Анткени алар эмне? Сөөксүз келет, только жанакы сулпети эле келет да. А биз ошону менен эмне кылып атабыз? Биздин айыл чарба өлүп атат, жаныбар жак айыл фермерлерибиздин кыйналып атышканы ошол. Этибиз жанакы кымбат баада болуп атканы. Анткени бул малыбыздын малды сойгондон кийин да таза мал соючу жактардан союш керек. Ошондо биз жана инвентаризация кылмай болдук. Бүт канча мал соючу жайлар бар? Бир дагы мамлекеттик мал соючу жай жок байке. Баары тең приватизация болуп жок болуп кеткен. Айыл чарба менен ветеринарный инспекция менен Минздрав менен баягы Кыргыз эт деген көптөгөн ассоциацияларды киргиздик. Алар да өзгөсү менен көрсүн. Бирок журналисттерди алган жокпуз. Ушул бойноолордун ичин мал союучу жактардын баарын көрөлү депчи. Эми Кудай сактасын, сиз баягы айтканда ошондой эле болчу. Азыр да көбү ошондой. Бирок жакшы ушу инвентаризация кылгандан кийин бүт баарына түшүндүрмө жана мониторинг кылып түшүндүрдүк. Ай, айланай, сен мал союучу дагы жазып коет халал, Аллах акбар деп коет дагы, ичинде же суусу жок, же канализациясы жок, же холодильниги жок. Баягы этти баары мындай дем чыгарып жана кетип атканда да транспортировка холодильниктер болуш керек. Эч кандай нерселер жок болчу. Анан ошондуктан бул евразиялык биримдик бажага кирип аткандан кийин биз даярдана баштадык. Ар бир ишкерлер менен сүйлөшө, түшүндүрөбүз. Холодильнигиңди жаза, биякта жана канализациясын жаза, сууңду чыгар, ичин акта, кафилде тазала деп бул мамлекет ушул ветеринардын инспекция, санэпидемстанция баардык жанакы органдардан биргелешип межведомство комиссия түзүп бүт өткөрүп 1.5 жылда бүттүк. Андан тышкары мына азыр ветеринар инспекция текшерип атат ар дайым кандай эмне уткан. Андан тышкары эми ушул малды туура таза сойгондо дагы бажы биримдигинин дегиле бажы биримдигибиз дүйнөлүк масштабта талаптары бар. Пищевая безопасность деп коет байке, тамак коопсуздугу. Бул эмнени билдирет? Бул ушул жанакы система халал эмес болсо деле бул керектүү нерсе. Бул мал каяктан союлду, баягы идентификация деген бар. Мына азыр мына биздин өкмөтүбүздүн премьер министрибиз менен идентификация башталды. Кыргызстанда мына 1 жыл болду. Бодо малдын жана тукумчулук бере турган уйларга
идентификациясына бирка кулактарына айдын словом бир этабы бүттү. Азыр экинчи этабы мүздү бодомалдарга, анан кийин кичи койлорго идентификация болот. Буну дагы мактанып коюш үчүн нерсе, мамлекеттен кылып аткан нерсе, биринчилерден болуп евроазиялык бажы биримден Россияда да Казакстанда болор экен инвентаризация. Бизде мына болуп атат. Биз биринчилерден болуп ушуну киргизип атабыз. Кудай буйрса жакшы иш да болуп атат бул жакта. Экинчиден мына өзүңөр да көрүп атасыңар, лабораториялар да келе атат. Баягы моменттер бар, кээ бир жактардан жанакы биздин евроазиялык биримдикке кирип атканда сүйлөшүлүмө болгон. Россия бизге каражат бериш керек болчу, анан Казакстан да бериш керек болчу. Ушул Казакстан негизинен кээ бир моменттер бүтпөй калды, бирок кудай буйрса мамлекет буга дагы өзүнчө аракет кылат. Бул Алмаз мырза, мына Мыктыбек ажы айтып атат да, бул кааласа Мырзабек баатырлар бизди алдап кое алат деп. Силерди алдап кое алабы? Эми байки экинчиден, бир жарым ай мурун Адал Азык компания бизге заявление жазды, мамлекеттик алабыз деп. Биз буякта да түшүндүрүп коюш керекпиз. Ушул жана адал индустрияда биз баштап атканда өзүм башчы болуп 2014 жылы турганда диний башкармачылыгы менен биз меморандум түздүк. Көбү айтат, бул эмне кереги бар эле, биз деген халал эмне керек? Сиз да туура түшүнүш керексиз. Мамлекет ушул сектор ачылганда дагы өзүмдү жанында отурган эле коллегаларым көбү жаман көргөндө. Бул эмне эле исламизация болуп атат? Бул эмне биякта тиги ислам мамлекетке кириш берешкерекпи? Аякта дагы көп ушундай суроолор болот да. Анан кийин биз түшүндүрмө жүргүзөбүз. Бул жалгыз гана ислам илим, ислам гана эмес. Биякта адамдын дагы аң сезими, бияктагы экономикалык аспекттери бар дагы, анан экономика жагынан да түшүндүрө баштадык. Биз Кыргызстан жана айтып кетпедимби, этибиз Белоруссия менен Россиянынкынан кымбатыраак болуп атпайбы? Бирок биз эмне менен чыга алабыз? Биз чыга алабыз ушул чыныгы экологиялык таза продукция менен. Баягы дүйнө жүзүндө халал деп айтат экен, кыргыздарда адал дейт. Бул ушул адал стандарттар менен биз дүйнө жүзүнө чыга алабыз. Ошондо бай адамдар, жанакы колунда бар мамлекеттер, баягы араб мамлекеттер отпойбуз, алар ошондо жакшы тамакты жегиси келет. Алар дагы ушундай жакшы козулар жегиси келет. Алар биздин козубузду биякта жегенде укмуштай жагат дагы алып кеткиси келет биздин козубузду. Бирок биз жактан ушунун баары тең жөн эле бир сертификат менен берип койгон эмес. Бул бир кагаз сертификат, стандарт сертификатты алыш үчүн канча деген жумуштарды жасап бериш керек эле. Ушунда жана концептуальный документтер. Андан тышкары мына сиз айтып атасыз азыр алдабайбы, алдабайбы. Биз азыртан мына карап атабыз предприятиясын. Адистер да карайт, бүт документтердин баарын мына берип атат, чогултуп баарын карагандан кийин биз жана премьер министрибиздин мына айтып коеюн, бул да кубаныч маселе. Буга чейин дагы концепциядан кийин иш чаралар план боюнча кол коюлган, анан Сооронбай Шарипович да кол койду. 2017 жылдын 1 июлдагы 194 буйругу менен бул иш чаралар деп коет. Ушул чараларда мамлекет, министерство, кайсы министерство, кайсы ведомство эмне жумуштарды кылыш керек, стандарттар боюнча кандай жумуштар, стандарттар боюнча мына бизге дүйнөлүк 3 стандарттар киргиздик. Бул СМИК деп коет. Ислам мамлекеттердин борборун стандартташтыруу системасына биз мүчө болуп Кыргызстанда биринчилерден болуп кирдик. Казакстан, Россия эч кимде кире элек. Биз биринчилерден кирдик дагы. Ошол жакта 3 стандарттарды биздин Кыргыз национальный центр стандартизацияга библиотекасына киргиздик. Андан тышкары токтом чыкты 2017 жылдын 12 сентябрында продукциянын жана кызмат көрсөтүү халал стандарттардын шайкештигин ыктыярдуу сертификациялоо жана маркелоо боюнча. Могул мына логотип Кыргызстанда биздики. Могул байке мына логотип болуп атат. Бул национальный. Буну кыргыз патентке берип регистрация кылдык. Буну эмне билдирет? Бул жанакы мисалы азыр Иран мамлекети, мына бул да бир жакшы жагдай. Иран мамлекети менен 200 тоннага жаңы компаниялар бизде ачылган. Тойбоско чейин дагы Торо деген компаниясы ачылган. Бул Лебединовкада укмуштай жаңы заманбап мал союучу жак ачылды. Ирандыктардын өзүнүн посолу, бияктагы биздин элчилиги өзү тандап ушул Торо деген убойный цехтен малды союп алып кеткенге буйрук берилген. Мына 16 тонна кетти Иранга, кудайга шүгүр жакшы. 200 тоннага сүйлөшүлдү. Азыр экинчи максат булар козуну эле алып кетет экен да. Козуну алып кеткенде да эмне болуп атпайбы? Живой весин менен эмес, жана союлгандан кийин. Булар да карайт экен, диний башкармачылыгынан келди, министерство сельское хозяйстводон келип бүт карап изилдеп малдын эмесин баарын карап туруп анан кийин анан союп атканда дагы тушасын алып кетип атабы? Тушасын эле алып кетет байке. Тоңдуруп алып кетип атабы? Жок. Жанакы охлажденный деп коет экен да, бул араб мамлекеттери 72 сааттын ичинде малды биз Алоо Хабарда баштагандан баштап магазиндеринде 72 сааттын ичинде Кыргызстан жеринен ошол жака барып туруп калыш керек экен да. Бул ушундай талап экен да, охлажденный вариант халал стандарт боюнча. Анан Иран мамлекеттери булар кимге
мындай калоо кайсыл стандарттар менен мамлекеттин мөөрү да болуш керек экен дагы, диний башкармачылыгынын мөөрү болуш керек экен да. Эми алардын талабын аткарып атсыңар. Эми бирок могу Япон деген эл бар. Ал укмуш. Булар биринчи кезекте өзүн каржылайт экен, өзүн камсыз кылат экен. Эң туура. Өзү жеп, анан кийин артканын анан сыртка кетет экен. Эң туура айтасыз. Өздөрү тажрыйбадан өткөрөт экен эң биринчичи. Анан эми биздин элибиздин мындай адал тамак жеген азыр чындап проблема болот. Чоң көйгөй, мисалы Ош базары деген Бишкектин Ош базарында жалаң ошо эмне деген эт сатылып атканын бир кудайдын өзү билет. Мисалы андай базарлар бизде толтура, кандай келип атканын бир кудай билет. Анан кийин жанагындай мал сойгон цехтер бар деп атасыңар, эми ошолордун ичине деле бирден жарымдан жаман жуманы менен аралаштырып ийиши, аны кантип карап турасыңар дегеним да. Бакен, биз мына сиз менен ушуну айтып атпаймынбы, жана маркировканы мен айтып кетүүчү нерсем бар. Бул маркировка боюнча эми кудай буюрса центр стандарты бизде келишим бар, биздин центр стандартизации деген бар министерство насоста, диний башкармачылыгы менен договор меморандум түздү. Ушул хала адал индустрия боюнча түз багыт менен алып баралы деп. Буну биз мындай вопрос менен сүйлөшүп атабыз. Жанакы видео наблюдениялар коюлат. Бул биринчиден. Экинчиден жана идентификациядан өткөн жана бирка кулактуу мүздүү малдарды союп атканда ошол биркалар менен дал келиш керек. Экинчиден биз жанакы мал сойгондон кийин могу токтомду айтып атпаймынбы, мына жакында эле койду премьер министрибиз. Бул стандарт сертификация марка боюнча баягы могу логотиптин мына могу маркировка турат да. Мына могу маркировка деп коет да, бул QR код система дейт да. Мына могу маркировка көрүнүп турбайбы, мына могу жерде жактагы. Бул жанакы сотовый телефон приложение менен байке жөнөкөй жана жаран базарга барабы, магазинге барабы, ушул нерсеге тийгизет да, маркировкага. Тийгизгенде телефонный приложение бул бесплатно да байке. Бүт чыгат информация. Мисалы, кыргыз мамлекеттикинен каяктан келди, эмне продукция, эмнеден жасалды, бул жана прослеживаемость деген байке, бул сиз жана сиздин сурооңузга мен жооп берип атам. Кантип текшерет? Ушул жактан жана компьютерный система менен биз маркировкасын баардык биле турган жана данныйлардын баардыгы кирет да ушул жакка. Эми Алмаз мырза, мына азыр биздин жергебиз тоолууда, аябай бийик тоолуу. Ооба. Анан малдын тең жарымы, өлгөн малдын тең жарымы тоодон учуп өлөт. Жаан күнү, кар жааган күнү, кыламык болгон күнү тоолон учуп өлөт. Анан баягы учуп өлгөн малдын баарын эле алып келип эле баягы өткөргөнгө аракет кылышат эл. Анысы бар байке. Анан ошондой учурда кантип мындай адалды сактайбыз деген сөз да. Мамлекеттик система ушунда кантип иштейт ушундай жерде? Эми бул жалгыз эле Минэкономго мага эле суроо эмес, бул жалпы ветеринарный инспекция, Минсельхозго, Министерство здравоохранения деген бар, туурабы байке? Анан бул жана пландарында утпайбы. Мисалы мына Тойбоз өзүнө мал союучу жакты ачты, туурабы? Бул ишкер катары эмне кандай интереси бар? Канча деген көп мал келип сойсо ошончо интереси бар, туурабы мындай айтканда? Экинчиден бул жана өзүнүн жанагы өнөр жай ишканасын ачпадыбы? Ошол жака ошондой таза, ошондой мал союучу жактардан эттер келип, ушул жактан производство кылса, буга дагы ошол нерсе керек. Анткени жана айтып атпаймынбы, видео камера наблюдения менен карала турган системаны биз киргизели деп атабыз. Жана таза коом система сыяктуу ушул нерселер дагы ушуга кириш керек да. Биз аябай электронный системаны кылыш керекпиз. Сиз айткан туура суроолор болуп атат. Эми баары эле малдар тоодон учуп эле чүйүп эле анын баарын эле эметпейт да. Туура баягерлер бар, машина сүзүп кетти же тигинип кетти. Сиз жана туура эле суроо бердиңиз. Мисалы мына Мыктыбек байкебиз берди халал деп Тойбозго берди. Андан дагы башка мындай предприятиясы Кыргызстанда, Центральный Азияда да жок предприятияларга, мисалы тиги башка колбасный цехтерге берди деп да. Тойбоздун да суроосу болуп калышы мүмкүн Мырзабектик. Мен ушунча акча каражат салдым, ушунча насыя акчаларды алдым, туурабы? Баарын жакшы түзүш үчүн. Анан мен да ушундай эле сертификат халал алып калат экенмин дагы, башкалар дагы ушундай халал сертификат алып калабы депчи. Сиз туура айтып атасыз, ушул жакта анан жана конкуренция деген болот да. Рахмат, рахмат. Эми мырзаке, кантип жалаң ушу жакшы малды соесуңар, жанагынтип бирөө жанагынтип тааныш билиш кыргызда таеке жең, куда сөөк деген толтура, анан алып келип ай деп, анан жанагы силердин Кочкордогу бир коюп койгон кишиңердин бир таанышы чыкпай, анан могуну аралаштырып ийчи десе, ошону кантип көз саласыңар? Жакшы суроо. Бул ошо мал союучу жайды да
ушу башында биз 2 жарым жыл мурун баштатканда бул планда жок болчу. Бул ошо биз ушул кайра эле эл аралык стандарттарды окуп келгенден кийин ушу стандартты алыш үчүн ошо прослеживание болуш керек экен, ошого ылайыктуу жерде сөйлөш керек дегенде кошумча болуп ушу заводко кошумча болуп курулган мал союучу жайда, анткени өзүңүз айткандай Кыргызстанда жок болчу. Анан кайра эле ошо дүйнөлүк стандарттарга жооп бериш үчүн, шайкеш келиш үчүн мал союучу жайда дагы ошол сиз айткан эле бүт тобокелчиликтин баарын эске алган эме система менеджмент иштеп атат да. Мындай айтканда өзүбүздүн ветеринар врачыбыз бар. Биз ар бир фермерден алабыз. Фермер айыл өкмөтүнөн бизге справка алып келет ошонуку деп. Анан мына могу ветеринар текшерет, А1 формасындагы да справка алып келет, качан кайсыл дары куюлган экенинчи. Вакцинация. Анан эгер күмөндүү болсо аны биз карантинный зона деп коет, айка чыгарып коебуз. Болбосо мына ветеринарыбыз ал жактан мына баары жарайт деп соет, сойгондон кийин дагы анан ичин ачылгандан кийин дагы бир жолу текшерет. Ичинде дагы мына 3 муздаткыч камера бар, экөөсү ушул муздак ушул микробиология 8 градустан өткөндө баягы микробиология эт бузула баштайт да. 12'den өткөндө критический болуп кетет. Ошондуктан биз ошол жакта 3-4 градуста сактайбыз. Анан эгер баягы кээ бир оорулар мисалы тышынан билинбей сойгонгондон билинсе, ага да отдельный кичинекей муздаткычыбыз бар. Ал камерага кирет да, ал баягы бул деле кайра эле эл аралык талап. Эгер кокустан эми баягы ар кандай болот да. Эгер чын эле ошондой ооруган болсо, ал таза малдарды бузгобосун деп ал бөлөк жак менен бөлөк жактан баягы сакталат да, чыгарылып кетет. Эгерде ошо бизде бир зарылчылык болсо ошол цехиңерге алып барып келүү мүмкүнчүлүгү болобу силерде? Албетте, биз ачыкпыз. Даже мына мал курам деген мал союучу жай Кыргызстанга аябай эле көп керек, ар бир айыл өкмөтүнө керек болсо, анткени Кыргызстанда мына бул тамчы да эмес, бул 2 мал союучу жер ушул Кыргызстандын керектөөсү үчүн тамчы дагы эмес. Ооба, ошондуктан көп керек. Мунун системасы мисалы азыркы силердин заводтун мындай көрүнүшүн эл биздин тасмадан деле көрөт. Мындай жасаса болот экен. Анан анча мынча колу жеткендер уюштурат, ошондой болбосо да ошого жакын уюштурат. Ошондуктан мал сойгон жер кандай болуш керек деген стандарт дагы элге чыгыш керек да. Ошондуктан жабылып алып барып келгиле, көрөлү. Балки баягы торону да көрүп кетейлик, той бостукун да көрүп. Анан да сиз айтып кеттиңиз, мына мамлекет жактан да айтып коеюн, мына насыялар берилип атат байке. Ушул мына биз дагы мындай болуп атпайбы, ушу жана инвентаризация кылдык деп айтып атпайбызбы мал союучу жактардын баарын караганда? Көбү мына ошо мурунку эски мал союучу жактарын азыр модернизация кылып атат да. Байке кээ бирлер болсо сүрүп салып чыгарып туруп эле жаңы жерге жаңы мал союучу жактарды салып атат. Мына мисалы мына Үзгөндө кудай буюрса 10 миллион сом берилди, мына ишкана ачылайын деп мына уже ремонту бүтүп атат уже. Мына Алабукада дагы мына айыл банктын жана мамлекеттин буйругу менен жана 6% менен берилип атат. Жалал абадта мына дагы кудай буюрса ачылайын деп атат. Мына могу Искра дегенде Импаш деген баягы түрк компаниясы да ачайын деп атат. Балыкчыда дагы мына жерлерди издеп ар мына азыр мындай болуп атат да байке. Бул системасы айтып атпайбызбы, мына мамлекет канча убакта, мамлекет муну ушу башташ үчүн биринчи фундаментальный документтер керек, экинчиден ушу айткандай элге түшүндүрмө бериш керек. Ооба, сен эгерде колбаса чыгаргың келсе түп тамырынан баштап каяктан келди бул эт, кайсыл мал союучу жактан союлду, кандай лабораторный изысканиялар болду, эмне деген эксперттер текшерди, андан тышкары мал оорубу оорубайбы. Биз комплекстүү түрдө ушул мамлекет ушул жака жакшы көз салып, анткени мен дагы бир тергөөчүлөргө айткым келет, эгерде биз тамак ашыбызды премиум класс жанакы экологиялык халал адал деп айтып атабыз, таза нерсени биз кылсак, ошондо биз конкурентно способнобуз. Анан сиз айтып атасыз жанакы башка мамлекеттерге малыбыз калбай калат деп. Бул азыр мындай болуп атат да, мына Иранга эт кетип атканда биз көрдүк, бирөөдө 50 кой бар да байке мисалы да. Булар кооперативде болуп, биз мамлекет айтып атасыз да, кооператив болуп бириккиле, ассоциациялар болгулу депчи. Ошондо бирөөдө 50 кою бар, бирөөдө 1000 кою бар, бирөөдө 5000 кою бар, жумгалда мисалы 10000 коюго чейин бар тиги кожоюндар бар. Бирок алар баарын эле сойбойт да, бөлөт. 50 кою бирөөнүкү бар болсо 15 коюн сатат, туурабы? Кайра ошол түшкөн акчага буга стимулирование болот да, эмдиги жарым жылга мен дагы 50 кой алсам болот деп, ушун үчүн биз баягы стимулирование бериш керек да байке. Рахмат Алмаз Мырза. Эми чындыгында бул адал азык деген өтө биздин чоң стратегиялык максатыбыз. Бунун артында биздин мамлекеттин келечеги турат, биздин келечек муунубуз турат, биздин жакшы өнүгүүбүз турат.
бакты таалайбыз турат керек болсо, бул арам тамак жеген кишинин тукуму кантип жакшы болсун. Арам тамак жеген элдин кантип келечеги жакшы болсун. Ошондуктан бул өтө чоң маселе, өтө маанилүү маселе. Анан мунун эми бир эле жери азыр биз көрүп отурабыз, бир эле жагы. Чындыгында жанагы чийки продукция деген жерин дагы Кудай буйруса көрөбүз. Андан сырткары кантип малды бордоп атат деген дагы маселе бар. Керек болсо акчанын адалдыгына чейинки маселе бар да. Керек болсо ошо малды сатылып алынган акчанын адалдыгына чейинки маселе бар. Анан ошонун баары шайкеш болгондо анан кийин таза адал деп айтсак болот. Ошондуктан эми бүгүн ушунча эле сөз болду. Убактыбыздын тардыгына байланыштуу аяктаганга аргасыз болуп отурабыз. Ушунча кызыктуу маектерди жасап сөздү чыгарып бергендигиңиздер үчүн сиздерге дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз. Баштаган ишиңерге, мырзаке, силер чындыгында ыраазыбыз. Көбөйткүлө, кеңейткиле, силердин өрнөк менен дагы биздин башка ишкерлерибиз өнүксүн. Айрыкча ортолор өнүксүн, баштап аткан жаңы кичинекейлер өнүксүн. Себеби жалаң чоң ишкана менен айрыкча тамак ашты жасап кеткен өлкө деле чындыгында жок. Өлкөнү тоюндурган негизи майда, анан кийин орто бизнес болот экен. Чоң бизнес менен мындай бай дүйнөлүк тамак аш нерселер, жанагы кока-колондогон нерселер жасалса жасалып аткандыр, бирок деген бай эт ашка келгенде ушул майда анан орто бизнес бүт дүйнөнү камсыз кылат экен. Ошондуктан аларга дагы бизден өрнөк болсун, силерден өрнөк болсун. Анан жакшылык ушул биз аркылуу дагы жайылып турса, биз андан беш бетер ыраазы болобуз. Анда эмесе, урматтуу телекөрчүлөр, ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүздүн соңуна чыгабыз. Эмки жолу ободон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.